Үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12, 13 болду, 14, 15, 16. Өтүп чыгабыз. Эмне кылган чыгып атасың эми? Токтой, наргачы, тылтайбай. Мына спорт менен заниматься эткен жерибиз. Суламит агана, Суламит, Суламит, кандай андан? Эй, Суламит, бери кел. Иә, бутумду жууп келдим. Эй, бери келсең, Жылдыз, сен видеого тартканда бери келсең. Сен деген өткөндө көлдөн мени алыс тартып салыпсың да. Монтсең жакындайт, мына кол менен бүткөндө алыстайт да, кайра мынтсең жакындайт. Ушинтип тартат да. Анан мен көлдөнтүп эле жыргап түшүп атсам, мени алыстан тартып салыпсың го. Мына ошентет да. Анан кайра кичинейткенде мынтесиң. Эй, мына кол менен эле кайчыдай кылып ошентет да. Мына биз деген Фучикадагы спорт менен машыккан, биз үчүн атайын Кудай жасап койгон жер. Кудайга даңк. Ушул жака машыгайлы деп, мен да машыгам деп чечтим. Эми спорт менен машыгам, Кудай буйруса. Менин жолдошум Жылдызбек деген спорт менен машыгат через день. Мен болсо машыкпай жүрө берип оорудум. Көрсө, спорт ден соолукка пайдалуу экен. Эми спорт менен машыгам деп чечтим. Машыгайын спорт менен. Болдубу? Болду.